En jakşı kayrımdılık kaysıl dese Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem emne dedi. En mıktı kayrımdılık adam balası köz jumuşu menen bardık işi toktoydu. İlla min selat. Üç işinin soğubu kanaldağı toktosuz ağıp jatkan darya suday ağı verip soğuk oşol mürzüge karap. Birincisi kaysı dese sadaka cariya. Sadaka cariya. Cariya degen, cariya degen bardık insan paydalançu sadaka. Joldun angegin semet menen şağıl menen tolturup koydunuz. Üyüngüzde duval, göçöcaktağı şaktı kesip koydunuz. Elge ziyan tibesin dep. İt ölüp kalgan eken alıp koydunuz anı te bir taştandı taştaltı jerge. Uşul sadaka kagılay. Uşul sadaka. Ötöt pas sanap, teyip, atta ötü öyle getebirbegile murdun ardı. Bekitip alıp. Oşana çetke alıp koyup sadaka bul. Mürzede kerek bulat biz kuşunun soğuğu. Uşunun soğuğu kıyamet geçeğin jetip duradı. Ava ilmin yün tefa'bi. Ce bilim tarqatsanız, ce kitap verseniz kotorma, ce Kur'an verseniz, ce hadis verseniz, ce namaz kitap verseniz. Kişine kay, broşurka dep koyuz ko biz. Şular verseniz uşunun soğuğu jetip durup. Al meyil al, paydalansın, paydalanmasın. Tıtılıp geçse dağı soğusuna jetip durat. Akır kısın karan. Oşol sizsiz. Evveledun salihu yedu'u'la. Ata degen, ene degen baykuş. Bir mıhtı oğuldu ce kızı tarbiyalap ketse. Ötüp ketkenden giyin atanesi. Uşul tarbiyalangan mıhtı ulan kız. Atasmen apasına uşintip kayırımdoğuluk kılıp, ce Kur'an okup, ce istiğfar, ce tasbih edip soğun arnasa, jetip durat deyip. Uşul özünüzgö kılgan sadakabız. Mıhtı perzent tarbiyalasanız, özünüzgö özünüz kayırımdılık kılıp atam de ösepten. Kızınızdı mıhtı tarbiyaladınız mı? Joğlukçan kılıp. Özüme kayırımdılık kılıp atam de ösepten. En mıhtı kayırımdılık uşul. Dağı bir jakşı kayırımdılık var. Tuğan ruh menen karım katnaştı kalındatu. Uşul hazır bizde bolup körübü gönde jaman kesepet kaylandı. Eki ağısının ortosundağı uruş janjal. Eki bir tuğanın ortosundağı arazdaşu. Ata menin balanın, iğne menin kızın ortosundağı, jeñe menin kaynesiñdinin ortosundağı arazdaşu akır ayağı kattaş boğa alıp geldi. Tarınıçka, alıs toğu, uzak toğu, düşmandıkı alıp geldi. Uğup durum. Abirok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonun bir hadis aytti. Man ahabba en yunsa'a lehu fi athari ve yubsata lehu fi rizqi felyasil da rahime. Sadaka Resulullah. Peygamberimiz aytti. Kim ötmüştögü jasagan günölörümdün bürüsü kalbay geçirilsin. Mından kiyinki ırıskım uşunday mol bolsun. Tögün çaçın bolup jıynay albay kalayın dep. Kim ensey turgan bolsa anda al tuğan urug menen kattaşsın dedi. Ayıp andan ötkön da. Ayıp tigiden ötkön. Bari bir barıp kattaşın. Çalıp koya verin. Жазып коё берин. Сиздин тоюңузга, сиздин самалыгыңызга, сиздин кайгыңызга ал келбесе деле, ал тоюна, кайгысына сизди чакырбаса да барып коёң. Ушу барышыңыз менен сиздин күнөңүз кечирилип атат, рызкыңызды Аллах Таала мол кылып берем деп убада кылды өзү. Бизде ушундай да, келген эмес өткөндө мен барбайм аныкына. Ушул бизди өчөшү. Мындай тең деме кылып койшуда, тең-тең кылбасак жашай албайбыз да. Же ашырып коёбуз биз. Bunu menen biz özümüzgö günü gana jasap atabız. Çın, en mıkty kayrımdılık uşul. Kattaşa berin, bara berin. Kaynenengiz menen mıkty mamiledi bolun. Al sizge uşunçalık bayağı zar tilin salaŋdatıp söylese dele çıtap jüre berin. Çıday berin. Men sizge bir nesen aytayım ba? Kılasıŋar ba? Menin arkamdan dele köp söylegen adamlar bar da, mine men perişte bilem. Barızlar kazan köp söyleydi. Arkanızdan biri söylese demek bilin siz de aldı da getip aratıpsız. Jakşı da. Aldığınızdan biri söylese al sizi menen jekeme jekeye çıkkısı gelip attır. Hiç kaçan jekeme jekeye çıkpayla koyun da. Tumuşka jep kalsınız mümkün. Tülkünün bir jakşı öneri var eken. Aya köp önerim var. En mağa jakkanı görünmeyi kaçıp etip alu deydiken. Oşo oşo. Buyt berip эле макул-макул деп эле турсаңыз сиз утука жетишесиз да. Аркаңыздан бирөө сүйлөй турган болсо, анда сиз алда кетип баратыпсыз. Мен айта турган эң мыкты сөз адамдардын сиз жөнүндө сүйлөгөн сөзүң
Эч качан желкеңиз, кулаңыз менен угуп, желкеңизге артып албаң. Адамдардын сиз жөнүндө, сизге таш ыргытып, кемсинтип, жала-жаап, ушак кылып, жамандап сүйлөгөн сөзүн эч качан кулагыңыз менен угуп туруп, желкеңизге артып албаң. Эми кулак угат да кагылын. Кээ бирлер ушундай угат. Не деди? Уята сүйлөп аткан. Билип келчи, не дептир дейт да. Ошол күн укпай калса 3 күн эчелет. Өткөн күнү билдим бе эмне дептир дейт да. Ушуга чейин барабыз да. Укпай эле кой. Кулагың менен укканды дейт. Желкеңе артып алба, көтөр албай кыйналасың. Көтөр албай кыйналасың. Жүрөгүң сыздайт, көңүлүң кирдейт. Адамдардын сиз жөнүндө айткан жала, ушак, имиш, жаман досун дейт. Угуп туруп эле таманыңыздын астына таштап, ошону дебелеп чыга берсеңиз дейт. Алар жамандаган сайын Аллах Таала сиздин кадырыңызды көтөрө берет. Анткени сиз алардын жамандаганын үстүндө кетип баратасыз көтөрүлүп. Кошунаңыз, абысыныңыз, кайнысиңдиңер, досуңар, кайненеңер жана башкалар эгерде жамандап сүйлөсө, ии деп койгула. Ошону эле жүрөгүңөрдөн өткөрүп эле ушул казан көйнөп аткан деп эле ушинтип эле баягы жаман сөздү аралаштырып пиязга кошуп буруй бербей, таманга таштап басып алгыла, Аллах даражаңарды бийик көтөрө берет деп атат. Келиштикпи? Эми мына бул жоолукка келген жоолук салынгандардын жашоосу дагы ушу жоолуктай болуш керек да. Жоолук. Жоолук салынган ал химар. Химар деген жоолук. Химар деген бул жоолук. Мына сиздин башыңыздагы жоолукту химар дейт. Химар деген жоолук. Ал эми аракты хамыр дейт. Хамыр х менен. Камыр эмес. Хамыр. Ал акылды орайт арак. Арак ичкен инсандын акылы оролуп калат. Химар деген ал башты, чачты орайт. Чачын бекитип, башын жаап, алкы менен ылдый, алкынын кошуп тоскон аял чачын жапкан сыяктуу эле, эгин мынтип чырмап байлаган сыяктуу эле, ошол аял жоолугу менен тилин да байлап койсо жоолукка дал келет эле деп атат. Кээде салынып туруп мынткенде жол тил момунту узарып калат экен да. Анан ким жаман, жоолук жан жаман, ким жаман, жоолук жан жаман боло берет да. Ошол жоолукка, жоолуктун бир учуна тилди дагы бир чырмап коюш керек болуп атат. Келиштикпи? Ошондой болалы. Нафакатук алал банат ва ихсанук илейхинна садака минка ала нафсик. Айрыкча кыз балдарга, кыз балага кайрымдуулук кылуу, ага белек бечкек берүү эң мыкты кайрымдуулуктун бири. Аллах Таала силердин кадырыңарды ушунчалык көтөргөн, пайгамбар силердин даңкыңарды ушунчалык бийиктеткен. Ошон үчүн сахабалар, табииндер кайсыл үй бүлөдө биринчи кыз төрөлсө, Аллах ал үйгө жакшылыктын эшигин бүтүндөй ачып койду деп эсептешет эле. Ошон үчүн пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам мен убутулия би саласи банат, ким 3 кыздуу болсо, угуп тургула бирок. Шарты бар да, шарты бар, уккула жакшылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам мен убутулия би саласи банат, ким 3 кыздуу болсо, уда. Аллямахунна ва аддабахунна ва касахунна. Ушул 3 кызды жакшылап таалим тарбия берип, чоңойтуп, адал тамак аш менен тойгозуп, кийинтип, баралына жеткенден кийин жакшы, ылайыктуу жерди таап турмушка берсе деп атат. Кыяматта 3 кыз, 4 кыз, 5 кыз же 2 кыз же 1 кыз болсо деле деп атат. Ушул кызды тарбиялагандыгы үчүн кыяматта Аллах Таала кызыңды тарбия, мыкты тарбия бергени үчүн тозоктон кутулдуң, сен бейишке киресиң дейт. Эми угуп турум. Бирок бир шарт. 3 кызы барлар бар, 4 кызы барлар бар, 6 кызы бар, 8, 9, 10 кызы барлар бар да, мисалы. Уулу жок да. Ошол ата эне, э Аллах, ушу бир уул перзент бербедиң да, девесе. Кайсы бир инсанга Аллах жалаң кыз перзент берсе,
Demek Allah Ta'ala al oşol atenenin tağdırına geleceğinde uğul perzent berse alardın jaşoosu aybay büt çıtı çıkıp jaman boluşun bilgendik üçün jalan kız perzent berip atat. Düşüngülü. Kaysı bir üy bülöge Allah Ta'ala jalan uğul kız perzent berse ağa kız kız ile perzent berse jaşoosu üçün jal bulganarın bilgendik üçün Allah ağa kız perzent bergen jok. Tabıpka barıp mazarga barıp daraka tal baylap bulaka tenge taştap vafşı vara bolmuş gerek. Allah Ta'ala jakşı görgöndük üçün bir düşünü. Oşondoktan tabiinder aytat. Kızdın hukukunan kutuluş üçün kızdı ardaktap sıylaş üçün anın kadır barkın götörüş üçün eşikten ata girip gelgende birinci kızın kötörüp kucaktap süyüp çekesinden öp samayından sılap erkeleti bütüp anan uğluna ötse oşunda al kızın hukukundan kutuldu de vatan. Bar bar bar. Ap gel dastarkan tezerek de kızdı tarbiyalıp cümşap koyo butalmaştır oturgan atalar var da misala. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fatime'nin özeşten girip gelgende oradan tura kalıp peygamberiz. Basıp barıp peşinesinden süyüp, öp, durup, kolundan jetelep durup, paygambar özü oturgan yerge oturguzup, paygambar kızının canında çögülüp oturçede. Karagıla. Kanday sonun mıhtı tarbiya. Uşul kızıvızga, kagılayın atalar, buna meni hazır sabahımda görüşür. Uşul kızıvızga mıhtı mamele kılışıvızdın özü, özüvüzge kılgan sadaka bolu septeled. Karanız hem. Men ala jariyatayn hatta tablugha kuntu ana wa huwa fil janna ka hatayn. Kim iki kızdı ile tarbiyalap koysa deyip meyle 3'ke jetken jok jetken jok paygamber. İki kızı var eken jakşılap tarbiyalap tur, joluğun salıp tur, giyimin etegin uzartıp tur. Aram adal dep ayırmalap bir talim berip tur. Oşentip jakşılap tarbiyalap anan turmuşqa uzatsa dey paygamber aytat. Oşol ata meni menen beyişte momunday bolot dedi. Subhanallah. Kağılayın. Kızdı bolgan apalar, kızdı bolgan atalar. Kaygır bakla. Allah Ta'ala uğul bermedi da dep tünkü uykunarda buz bakla. Kanday sonun mıhtı cansınar. Ayal zatın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem şimdi kötörü vatan. Oşun için el cennetu tahta akdamil ummahat beyiş yenelerden taman astında jaşırılgan oşol tamanınızdın astındagı beyişke tatıktuu boluş kerek de joluk salınıp. Şindap siz tatıktuusuz elhamdülillah. Sizden Allah razı olsun. Emi dağı bir jakşı nerse Allah sizin kadir barkınızı kötürüp atat. Peygamber aytti. İnneke len tunfiq nafaqatan tabtagi biha vejhallah illa ujirta aleyha hatta ma tadaa fi fayi imraatik. Jubayınızdın gönülün alışıvız, anın rahatsızlığın tavışıvız, gönülün götürüşüvüz, ağa üy cümüşlerinde gömök görsetüşüvüz. Bul kayrımdoluk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İnneke len tunfiq nafaqatan tabtagi biha vejhallah illa ujirta aleyha. Arğanday jakşılık iş kılın deydi. Arğanday kayrımdoluk kılın. Oşol kayrımdoluk kılının aldında Allah'tın razılığı tursun. Birinci Allah'tın razılığını tapsam boldu dep kayrımdılık kıla verin. Cada kalsa dek. Hatta ma tada fi fayi imraatik. Ayalınızın oğzuna tamaktı momentip o kana bismillah hoppa de bir kaşık salıp koysanız da kayrımdılık dep atar. Bu erkeklere aytılgan kıstırma. Alarga aytılgan şilteme. Kağılayan erkekler biz özünüzün jubayınızın oğzuna ошентип тамак салуубуз дагы өзүбүзгө кылган кайрымдуулугубуз. Ушул дасторкондун айланасында ушул нерсени жасап кое турган болсок, анда дасторкондун четинде отурган менин бойго жеткен кызым мен ушундай инсанга турмушка чыгышым керек. Апамды сыйлап жаткан атамдай мүнөзгө ээ болгон эң мыкты инсанды тандашым керек деп багытын өзгөртө алат. Балам үйлөнө турган балам мен демек şunday üylenişim kerek, üylengönden giyin men apama mıhtı mamile kılıp jatkan atamday bolup mamile kılışım kereken de baldağı
тәрбиясын оңдойды. Пайғамбарым саллаллаһу алейһи ва саллам: "Инна бил мадинати ақваман ма сиртум масиран ва ла назалтум вадиан илля кану маакум хабасахумул узр". Пайғамбарымыз айтты: "Мадинада бир ел силерге оқшоп сапар тарта албай қалды. Силерге оқшоп өрөндөрдү кезип өтө албай қалды. Мынау жерге келе албай қалды. Бирок алардын мыкты ару ниети бар эле, ушуларга кошулуп пайгамбардын жанына барсак деген ниети бар эле, бирок аларда себеп болуп калды, бир үзүр болуп калды. Ар кандай бир тоскоолдуктар болуп келе албай калды. Үйүндө отуруп дагы силер баскан кадамыңарга алган сообту алар үйүндө отуруп алып атат деди да пайгамбарыбыз. Бүгүнкү ушул сабагыбызга сиздер сыяктуу атайын алыстан ата аратып келдиңиздер, бирок силерге ошоп келе албай калган үйүндө отургандар айттың барсам жакшы болмок эле деп мыкты ниет кылгандыгы үчүн келгенин соун алды. Келген соун алды, ошол өзүн өзү кайрымдуулук кылган соуна жетти иншалла. Биз буйурса, бул биринчи же акыркысы эмес да иншалла. Биз дагы сабак өтөбүз да, туурабы? Далай жолу сабак өтөбүз. Демек уюштурса болот экен да, мисалы, туурабы? Анан билет анчадан экен, мынчадан экен дебестен келсе болот экен. Өзүбүз үчүн билим көрөнгөздү калыңдатып, тереңдетип, көбөйткөнгө бизге жол ачып атат, алхамдулилла. Инсанга жакшылык кылып келе атабыз баятан бери. Бүт адамзатка кылынган жакшылыкты. Эми айбанатка кылынган жакшылык. Айбанатка дагы кылынган жакшылык садака болуп эсептелет. Мисалы: "Багыйю мин багая бани Исраил маррат би калбин йалхаза инда бирин". Исраил коомунда аягы суюктук кылып эмгектенген бир аял бар эле. Бет бактык менен. Ал ошондой жаман ишин бүтүрүп, үйүнө келе жатып, үйү алыс болгондуктан шаардан чөл менен өтөт эле. Ушунчалык чаңкап, кыйналып, акыры бир кудукка келип такалды. Суу ичейин деп арканын тартса, чакасы жок чыкты. Өзүнүн кийип келе жаткан маасысын чечип, арканды байлап, кудукка таштап, анан суу сузулуп чыккандыгы үчүн суу ичип, суусун кандырып, ошол кудуктун жыгачына аркасын сөйөп, кыйла эсалып турду да, бир окумда сол жагында тили салаңдап кумга түшүп калган, чаңкаган бир итти көрдү. Мага окшоп чаңкаган экен. Бир суугарып койгон ушуну дагы деп, маасын 2-3 жолу салып суу сузуп, суугарды, үстүнө суу төктү, салкындатты, басып кетти. Анан пайгамбарыбыз айтып жатат: "Аллах Таала ушул аялдын алсыз айбанатка кылган кайрымдуулугун эске алып, кылган балит иштеринин бүт бардыгын күнөсүн кечирди" деп айтат. Ошондо сахабалар: "Я Расулла, алана фил бахаими мин ажр?" Айтыңызчы, айбанатка жакшылык кылып, кайрымдуулук кылсак дагы сооп ала алабызбы деди пайгамбар. "Инна фи кулли кабидин ратбатин ажрун" пайгамбар айтты. Буур ар бир өзөгүндө, ар бир канында, тамырында суу жана кан жүгүрүп жүгүрүп эле тирүү басып жаткан жандыкка жакшылык кылсаңар, сообун сөз түрдө Аллахтан ала аласыңар деди. Субханалла, айванга кылган жакшылыгыбызды кээ бирде итти тебебиз, кээ бирде мышыкты ушу мойнуна карап туруп ыргытабыз дейт аяка. Карабайсызбы? Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам: "Бир аял бир мышык үчүн тозокко кирди" деп атат. Бир аял бир мышык үчүн тозокко кирди. Кантип? Ал үйүндөгү мышыкты мойнунан жипке байлап, үйдүн бурчуна кууш кылып, кыска кылып байлап койду. Же алдына бир тамак таштабады, же жибин узартып эшке чыгарып койбоду, өзү тутуп жей турган кылып. Ошентип ачкачылыктан өлдү мышык. Ошол мышыкка зулум кылгандыгы үчүн ал аял тозокку болду деп атат. Бул айбанатка кылган кыянаттык үчүн. Эми адамзатка кылган кыянаттык кандай? Тилди сактоо. Биз жана да айтып өттүк эле, дагы да айтып өтөйүн эми. Кайталап. Тилди сактоо бул бардык нерседен. Бардык нерседен сакташ керек. 2-3 аял
Bir yerde oturup kede eken bagal öň tüspölünün jakır ekendigi baykalıp turat. Oşal aymakta en bay, kayırımdu, en mıhtı insan joldun ötüp kalaların janınan. Ayaldardın bürüsü ekinsin türtüp buna bayağı kayırımdu insan bereşen, jomart, kolu ayvay genen, kol açık suray kalsan dedi. Anam ordundan turup keçirip koyos. Elge kılgan kayırımdılığımızdan bizge dağı beres mi? Aa, bolsun, bolsun. Emne oldu dese, biz bir aydan beri et jeylek biz. Et jeylek biz. Üşintüyle muna karanda katu nan menen su içip alabız. Dedi bayağı kişi. İşen beyim. İşen beyim. Jok, çinile, çinile, et jeylek biz dedi. Men bilem, muna ol şaarda maldın etin, koydun etin jeylekler bar. Alarga osol özdörü ensege netti beri vatam. Бирок силер адал мал турса, адал кой турса, алардын этин жебей, Алла арам кылган адамдын этин баятан бери ары бери өткөндөрдү жамандап жеп атасыңар да деген. Мынеке. Чындап да ушул биз. Чынтип адамдын этин жеп атабыз да. Тилди сакташ керек. Тил эле сактала турган болсо, анда биз ийгиликке жетиштик. Эми силерге суроо. Мынал жолукчан апалардын жолукка кирип калышы, жолукчан эже карындаш кыздарыбыздын жолукка киришин кээ бири алды 10 жыл, 20 жыл болсо, аркасы 1 жыл кече же мурда күнү же ушундай болуп атат да. Намазга жыгылып бешеменин жер сүзүп сажда кылганыбызга деле аз эле болду. Олку-солку намаз бар. Алла Таала кабыл кылсын. Чындап эле ар күндүн өтмүш ар кандай да. Kimdir biri tahajjudka turup atat, kimdir biri tura elek, 5 wakt namazı bekem, kimdir birininki olku solku. Eme aytım. Kimdir birini jaman doğuz menen kabul bolgan tahajjud, 5 wakt, hac, umra, sadaka, zikirlerin bağrı oşak ötüp ketti. Ötüp ketti. Oşan için Abu Darda'ka biri kelgen. Siz birilerini jamandap süylediniz bele. Деп айтып келди Абу Дарда. Ким билет Абу Дарда? Абу Дарда деген сахаба. Ошо сахабага бирөө келди. Сиз бирөөлөрдү жамандадыңыз беле? Деди эле карап туруп, муна эки чекеси кызарып чыкты ачуусу келгенден. Өзүмдү жакшы эле билем, акылым жайында. Эгер мен жамандай турган болсом, анда эгер мен ушактай турган болсом, анда атам менен апамды ушактасам жарашмак. Жоопту карагыла. Ушактасам, атам менен апамды ушактасам жарашмак. Анткени атам менен апам эмгек кылбай туруп, сооптуу ибадатка ээ чыгып калууга ошолор укуктуу. Менин кабыл болгон намазымдын орозосун, сообун атам менен апам чалкан жаратып алып койгонго укугу бар. Мен ушактай турган болсам, атам менен апамды ушактайм. Анткени сообу атам менен апама кетсин. Эмне кылам башка бирөөнү ушактап аларга берип. Ошондон кээ бир адамдар бар, колундагы аябай баалуу алтын саатын, бермет саатын, гаухар мончогун бирөөгө бергиси келбейт да. Бирок эң кымбат болгон, сизди бейишке киргизе турган, кабрдын ичиндеги азаптан куткарып кала турган кымбат намазыңызды жөн эле берип коюп атасыз го душманыңызга. Душманыңызга берип коюп атасыз намазыңызды. Келгиле. Тилди тыялы. Ушул тилди тыйышыбыздын өзү өзүбүзгө кылган өзүбүздүн садакабыз болсун. Келиштикпи? Сабактан кийин эч кимди жамандабай кетип калмай, ушундай кылалыбы? Түү, атаң мен бекерли келип сабакка деп аткан жоксуңарбы? Мындан кийин мейли белая касса болобу, мейли чёрная касса болобу, барып бисмиллахир-рахманир-рахим, аяга альхамдулиллахир-рабил-аламин менен бүтүрмөй, ортосунда ушакташмай жок. Ha? Et, adamların etin jemeği yok. Birok aş üstünde basılgan et dile kadar jemeği. O şimdi getip kalmay. O şimdi kılalı mı? Bugünkü alıngan sabahtın bağrı, izi en tasiri birincisi uşul kergile televizge ye çıgaylı. Özüm okugan namazın soğubuna özüm ele ye çıgayın deseniz anda tilinizi saktan. Мен ошондо сүйүнгөн абалда кетейин. Сабак иншааллах таасирдүү болду деп. Келиштикпи? Жасайбыз ушундай?
Болды. Бирок бизде кейбир адамдар бар да, аялдар. Уй. Эчкимге айтпайсыңбы? Эчмейди. Өллүйүн. Элмира Гүлмираға айта. Чын эле өллүйүн айтпайм дей. Айта. Элмира кеткенден Гүлмира Замираға чыга. Эчмей айтпайсыңбы? Мына. Эчмей айтпайсыңбы? Өзү кавар адамдарга бат жетишин кааласаң дей. Өтү бат жетишин кааласаң, кыйкырып сөйлөбөй, шыбырап сөйлөсөң бат жетет экен да. Деп койса болду. Шынжалы. Ошо шыбырап бүтүп, биякты бургучакты дүйнөнүн аркы бетинен өзүңүздү кылып бересиз да. Ошондой болбосо. Келгиле. Узун кийингенибизге, башыбыздагы жоолукка жараша жашайлы. Куран чыккан ооздон, зикир чыккан ооздон, хадис айткан тилден ушак чыкпаганы жакшы. Ушак чыкпасын да. Мисалы сиз эң мыкты алифкада кылдыңызбы, зыгыр майда кылдыңызбы, же башка майда кылдыңызбы иши кылып эң мыкты күрүч бастыңыз. Биз аны бизде аш дейбиз го. Шундай сонун биз ашырып айтканда күрүчтөр өрмөлөй турган кылып. Эми ошол баякы эмне дейт, баякы аралаштырганды капкил дейт, кепкир дейт. Ошону аябай жакшынакай кылып ашты аралаштырып бүткөндөн кийин, аралаштырып бүткөндөн кийин көмүр салган челекке бир матырып туруп аш сала аласызбы? Сала албайсызбы? Анда эмнеге Куран чыккан тилден ушак чыгып атат? Аябай былгып сасып калып атат мисалы. Сасыган тил менен кайра Куран окуп чыгып атат. Эмнеге биздин дубаларыбыз кабыл болбой атат? Анткени сасыган тилден Куран чыкканда ал өзүбүздүн кулагыбыздан жогору өтпөй калат, кагылайындар. Келгиле жолубузга жараша бололу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эннар ражул иза сака имраатаху мин алма ужира. Пайгамбар айтты, кайсы бир эркек колу менен болсун, идиш менен болсун, аялынын оозунан суу алып барып, ууртатып, суу ичирип коюу менен өтө чоң соопко ээ болот деп атат. Бүгүнкү сабактан силер жыргап атасыңар да. Суу ичпей эле койгула. Ичириң өзүңүз деп. Кандай сонун? Ушу баркыңызды билиң да. Биз силерге суу берсек, сооп алсак, нан берсек, сооп алсак, Аллах Таала ушунчалык сыйлап атат силерди. Ошон Аллах менен пайгамбардын сыйлаган сыйына жараша жашаш керек. Аллах ыраазы болсун. Мына акыркы жылдары ушу аял затынын ушул ислам динге баш оту менен киришип кетишинин биринчи эле кадамы бул мамлекеттин оңолушу иншаалла. Сиздер оңоло турган болсоңуздар анда эркек оңолду, анткени тарбия башаты сиздерден. Тарбия башаты сизсиз кагылай, нене, апа, жеңе, эже жана карындаш. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мен кана юмину биллахи ва льюмил ахир фала юзи жара. Аллахка ахирет күнүнө ыйман келтирген инсан кошунасына зыян бербесин. Ушу кошунасына зыян бербей жашоонун өзү чоң садака. Ким кошунасына зыян бербейт, айтыңчы? Ким? Аллахка жана ахирет күнүнө ыйман келтирген инсан кантип зыян бербейт, айткылачы? Тили менен, колу менен, ушул эле жок, көзү менен да анын дубалынан шыккалап тиктебейт. Бул аллахтан ким келди? Билген жоксуңбу? Дештин өзү күнү. Кошуна кеткенде анын үйүн айланып туруу өзү чоң садака. Анын үйүндөгү ызычууну угуу бул күнө, укпай коюу садака. Субханалла. Дубалды кошунанын уруксаты менен бийик көтөрүү, үйдүн чатырынын көлөкөсү түшпөй калышы үчүн жылдырып үйдү салуу бул чоң садака. Кошунага зыян берүү десе башкача түшүнбөш керек. Кошунага зыян берүү ал үйдө бакашака музыка үнүн аябай бийик кылып көтөрүп угуу ал зыян, төмөн кылуу садака. Жада калса табиндер айтат. Сырттан базардан бала чакаңа эгерде таттуу мөмө жемиш, момпо суй, бал муздак алып келе турган болсоң, анда сөз түрдө сыртынан ичи көрүнбөй турган баштык жага салып келишиң өзү садака. Анткени кошунанын баласы мүмкүн
boyunca kalıp kalmasın. Uşunday yaşanız. Eğer de siz sırtınan içi görünü oturgan başlıkçağa salıp geliniz. Anda koşunağınızın balasın da dükkünde eştep alarga da ala kelin de ota. Uşul sadaka uşul. Mineke. İslam kaysın derse tarbiyalaydı. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir fel yukrim dayfa. Allah'a ahiret gününe iman geltirgen insan üyüne gelgen konuğun sıylasın. Konuqtu emin biz bileyiz, konuqtu sıyla bileyiz, Kudayga şükür. Birok kagılayın. Er menen ayal dele bir-birine konuq bolup kaldı da. Jaşaganına 20 yıl boldu. Söz türde birösü getet de. Getet, al geçiyiz anık. Geçiyiz anık. Je men getem, je menin jubayım burada getet. Şu konuq bolup kalmadı mı? Kaçan getkenden giyin anan giyin, çaçıvızı julmala, betüvizi tutmala uylaganda ne payda? Oşon üçün İslam alımları aytat. Kagılayın. Ateneğinde sen ata iğne katarı sıylay albasan dağı üyündün töründü geçeye gelip oturgan konuk katarı sıylay çeçkur dese de odad ateneğinde. Kim ahiret gününe Allah'a iman geltirgen olsa al konuğun sıylasın. وَمَنْ كَنَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمَ الْاٰخِرِ فَلْيَقُلْ خَيْرًا اَوْ لِيَسْكُتْ Allah'a ahiret gününe iman geltirgen insan cakşı sözlü sıylasın. Cancır gata durgan. Davat kılsın, Kur'an okup versin, hadis ayıp versin. Kolundan gelmeyi mi? Liyaskut anlattığım dursun, tiline iyi çıkıp. Uşunun özü sadaka. Uşun için Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem اِذَا طَبِخْتَ مَارِقَةً فَاَكْثِرْ مَاءَهَا وَتَعَاهَدْ جِيرَانَكَ Üyde şorba pişiratırgan bulsanız, üyü bileğinizde şorba kılatırgan bulsanız, kazanga suunu ayan bastan köbürü kuyup koyuverin. Bışıp, özümüzleri içip bütkönde aşkanından koşunanı coktop koysanız en mıhtı sadaka. Şöntan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mu'min emes. Al tolukkanda mu'min deyip esep telbit al. Al musulman emes deyken şümükte kuday saktasın. Kim deyip soru verişti sahabalar. Özü tok tanattırıp koşunası aç tanattırgan bolsa demek al mu'min emes. Koşunasın çok da yalbağan insan al musulman emes de Kuday saktasın. Koşunan oşu çok top koyunun özü sadaka. Karız beri özünce sadaka kagılayınlar. Karız beri özünce sadaka. Biro karız berinin cana bergen karızda dolup alunun özünce çok bir yolu var. Karagıla. Burayda İbni el-Husayb el-Eslemi radiyallahu teala anhu Allah'ından razı olsun. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Resulü'ndeydi dedi. Men anzara mu'siran felehu kulli yevmin mitlehu sadaka. Bir kişi birege karız beriptir. Oşol bergen günden baştap anzara hiç kanday. Öy beraka gelçi, beraka gelçi deviptir de. Karız bergende başkaça olup kalatık adamlar. Karız algan, karız algan, karız bergen adamı görsek öyle betin kızara veretik o geyde. İyi sura baseke de burulup kalasın yoldan. Oşol karızdı kaytara turgan uçurga gelgenge çeyin ele kebirkiler dolap gelip alat ko. Oşonday kılbaydı. Karız bergen kişi ala turgan uçuru gelgenge çeyin dağı. İşi coktu ile cüre turgan boso. Allah ar bir gününe birden kılıngan sadakanın soğubun karız berücü adamga cazıp durat dedi. Fekultu ya Resulallah. Siz dağımınday degeniz duktum. Men anzara mu'siran felehu kulle yevmin mitleyhe sadaka. Kim karız algan adamdı kıcalat kılbay kütüp cüre verse ar bir gününe yekiden sadakanın soğubu berilet depsiz. Şunu kan tip düşünemem. Murdağısında bir sadaka, gençinde yekiden sadakanın soğubu dediniz ele. Şunun candırmağın aytas bu dedi. Peygamber aytı. Kâle kul yevm itlehu sadaka kable en yehulleddeyin. Karızlar adamdın töleytürgan uçuru gelgen geçeyin tek koysa karız bergen kişi. Anda ar bir gününü birden sadaka soğun alsa. Karızdı bere türgan gün gelip ötüp ketti bir albayta. Bir ay öttü, bir cül öttü, on cül ötse dağı. Gütüp cüre verse de vatat. Anda ar bir gününe yekiden sadakanı soğucazlat. Kara. Şundan Oşul karızdın ayınan arazdaşıp, tarınışıp,
ortodogu dostuk, үй бүлө, тууган урук, куда сөөктүк бузулуп кетип баратат да. Андыктан баарыңыздарды ушундай сабырдуулукка чакырып, бир даана жүзүмдөн алынган сабак өзүңө өзүң кайрымдуулук кыл деген сабактын чыгышына себепчи болду. Ушул келишиңиздердин, угушуңуздардын, отурбай турушуңуздардын өзү дагы чоң садака иншааллах. Анча-мынча ызычууга сабыр кылып турушуңуздардын өзүнчө садака иншааллах. Мени жылуу күтүп алышыңыздардын өзүнчө бул өзүнчө садака. Эми дагы бир жакшы садака, сабак бүткөндөн кийин баарыбыз тигинин жолугуна, мунун хижабына сын такпай зикир менен кетип калсак, бул дагы өтө чоң садака иншааллах. Аллахым ыраазы болсун. Эми жолук күн эмеспи? Кандай болбосун, э? Апалар, эжелер, мынул жолукка кирген апаларды, эже, жеңге, карындаш кыздарды ушунчалык жакшы көрөм. Ушунчалык сыйлайм. Мен шаарда болсун, каерде болбосун, машинада бара жатканда ошо жолукчан ошо бирөөнү көрүп калсам, өтмөгү жок жерден деле ушул өткөрүп, пешеход жок жерден дегеним го, өтмөгү жок жерден деле ошону өткөрүп коюш мен үчүн сыймык. Анын жолугун сыйлайм. Билесизби эмне? Анткени ал бейиштин кийимин кийип жүргөндүгү үчүн. Мынул үстүңөрдөгү ушул узун кийим, мынул жолук бул бейиштин кийими. Кагылайындар. Жолуктун айынан мектепте анча-мынча түшүнүксүз чыр-чатактар, чатактар чыгып атат. Кыздарыбыз мектептен куулуп жаман аттуу болуп атат. Эми барып атат, бирок баары бир чыр чыкты да. Анан ошондо кээ бир аталар жубайына кыйкырды. Сен салдыргансың ушуну, жөн эле барса болмок деп аябай чыр чыкты. Айыл ападагылар да жек көрүп атат. Сөөмөй менен көрсөттү, тин көрдүң, ошол да ушул, ушул, ушул деп атат. Мариям энебиз, Мариям энебиз. Кош бойлуу болуп Аллах Тааланын буйругу менен кош бойлуу болгон. Эркек жолугун эмес. Аллах Тааланын буйругу менен боюна бүткөн. Эркекке жакындабай туруп. Ошондо ал толгоосу келди. Төрөтү жакындады. Ичи ооруду. Анан элден обочолонуп, айылдан чыгып, тээ айылдын жогору жагындагы курмалуу дарактардын бактын ичине кирип, бир курманын сөңгөгүнө аркасын коюп, курсагын кармап отуруп калды. Ошондо Мариям энебиз эх ушинтип элге шерменде болуп жебир турмушка чыкпасам эми мынтип курсагым чоңоюп толгоо тартып төрөйүн беме? Ушундан көрө өлүп сөөгүм сөпөт болуп атым да даңкым да бир отолу өчүп унутта калып кетсем жакшы болот эле, эч ким мени эстебей кетсе жакшы болот эле деп ыйлаган. Бирок Мариям энебиз ушул сөздү айтып жатканда билген эмес. Анын курсагында Иса пайгамбар пайгамбар болорун билген эмес да. Пайгамбардын энеси болорун билген эмес да. Эсеп кысапсыз бейишке киришин билген эмес да. Кагылайындар, жолуңардын аркасынан, жолуңардын айынан, жолуңардын үстүнөн сөз уксаңар, кудай ошол Мария менен ошол сөзүн эсиңерге түшүргүлө. Ошол жаман сөздүн аркасында силерди бейиш күтүп атканын унутпагыла да. Жолуңар менен бейишке киресиңер. Бирок кээ биркилер айтат: «Ысыган жоксуңбу жолукта?» деп. Июнда сурайт ошону. Июлда сурайт, августта сурайт. Жолуктун айынан көп эшиктер сага жабылып атат да. Ишке кире албай атасың, мекемеден куулуп атасың, банктан чыгар алдың, секретариаттан кетип калдың, мектептен чыгып кеттиң, коллега сени жек көрүп атат, баардык эшиктер жабылып атат. Ооба, бошого кошулуп тозоктун да эшиги жабылды. Мен үчүн бирок бейиштин эшиги эч качан жабылбайт деп жооп бергиле. Силердин мунул кийимиңер ал бейиштиктердин кийими. Ошол бейиштиктердин кийимин дайым ушул дүйнөдө бейиштикмин деп башка адамдарга белгилүү болуп кийинип жүрүшүңүздөр менен бүгүнкү күндөн пайдаланып чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Бар болуңуздар.